Урматтуу кыргызстандыктар, 2021 жаңы жыл кирип келе жатат. Жаңы жылда жашообуз жакшы жакка өзгөрөт деп чоң үмүт менен күтөбүз. Өткөндү жана келечекти ойлонуп отуруп, 20-жыл кандай болду деген суроо аргасыз келет. Албетте, жылыбыз бүтүндөй адамзат үчүн оор сыноонун жылы болду. Биздин дүйнөгө болгон көз карашыбыз өзгөрдү. Өмүрдү жана жакын адамдарды баалаганды, бири бирибизге жардам бергенди үйрөндүк. Биз күчкө жана ишенимдүүлүккө болдук. Биз өз өлкөбүзгө карата акыйкаттык жана ишеним сезимдерибизди сактап калдык. Коронавирус пандемиясы жашоодогу бардык проблемаларды ачыктарды жана биздин системанын мындай чакырыктарга даярдыгы алсыз экендигин көрсөттү. Ири материалдык чыгашага, финансылык кыйынчылыкка алып келди. Экономика олуттуу жабыр тартты. Биз дагы чоң жоготууларга туш болдук. Учурдан пайдаланып, дарысы жок бул вирустун курмандыктарынын жакындарына жана үй бүлөсүнө терең кыйгыруу менен көңүл айтам. Ошол эле учурда бардык врачтарга, медиктерге адам өмүрү үчүн болгон күрөштө баа жеткис эмгеги жана эрдиги үчүн терең ыраазычылыгымды айтам. Булар менен бирге пандемия социалдык чыңдалууга жана биримдикке түрткү болду. Бул жыл бизди күчтүү кылды. Биз сиздер менен бирге COVID-19 деген душман менен күрөшүүдө улуу биримдикти көрсөткөн Кыргызстандын мыкты жарандары менен сыймыктанабыз. Бардык волонтерлорго, жаштар активисттерине жана кайдыгер эмес жарандардын баардыгына өзгөчө алкышымды айтам. Өтүп бара жаткан жыл жалпы адамзаттык масштабда өз ара жардамдашуунун жана колдоонун жылы болду. Кыргызстандын эл аралык өнөктөштөрү гуманитардык жана финансылык жардам берип келди жана берип жатат. Мындан биз да четте карап турган жокпуз. Урматтуу мекендештер, 20-жыл саясий окуяларга бай жыл болду. Пандемиянын жана өткөн шайлоонун кесепеттери, андан кийин октябрь күндөрү көнүмүш жашообуздун ритмин бузду. Буга карабастан, кыска убакыттын ичинде эң башкы иштерди аткарганга жетиштик. Коомдук тартипти жана жарандардын тынчтыгы камсыз кылынды. Өкмөт жарандардын, анын ичинде калктын аярлуу катмарынын алдындагы бардык социалдык милдеттерди өз убагында, толук көлөмдө аткарууга болгон күчүн жумшады. Социалдык, экономикалык кырдаалды турукташтырууну камсыз кылдык. Дээрлик баардык ири көндөрдө жана башка инвестициялык долбоорлордо ишти калыбына келтирдик. Улуттук валютанын курсун жана социалдык маанилүү товарлардын баасын турукташтырдык. Ооба, баалар дагы деле жогору, бирок биз бул багытта иштерди улантып жатабыз. Салыктык жана бажы органдардын иштөө механизмдери жана принциптери кардиналдуу кайра каралып чыгууда, автоматташтырууга жана адам факторун жок кылууга басым жасалууда. Эл аралык партнерлор, анын ичинде ЕАЭС мамлекеттери менен ишенимдүү карым катнаштар калыбына келтирилди. Бул иштердин башталышы гана. 21-жыл Кыргызстандын экономикасын калыбына келтирүү жаатынан алып караганда жөнөкөй жылдардан болбойт. Биз жаңы чечимдерди кабыл алабыз, эски методдордон кетебиз. Өлкөнүн мындан аркы өнүгүшү алдыда боло турган саясий процесстердеги сиздердин чечимдерден көз каранды. Урматтуу кыргызстандыктар, жаңы жыл — үй бүлөлүк жылуу майрам. Символикалык оливье салатын жасап, бир туугандардын, достордун курчоосунда болуу рахаты. Бул майрам жакындарды дагы да жакындатып, үй бүлөлүк баалуулуктарды чыңдайт. Баары бирин бири куттуктап, телефон чалышат, конокко барышат, гаджеттерден, ызы чуулардан алысташат. Биз бири бирибиз менен баарлашып жыргайбыз. Балдардын «Жаңы жыл — жаңы үмүттөр» деген конкурсу бизге позитив тартуулады. Эгерде биздин кичинекей жарандар мамлекеттин келечегине ишенсе, анда биз алардын тилектерин ишке ашырууга милдеттүүбүз. Ушундай жакшы маанай менен сиздерди куттуктагым келет. Баарыңыздарга, ар бир үй бүлөгө бекем ден соолук, узун өмүр, тынчтык жана көбүрөөк турмуштук позитивдерди каалайм. Жаңы жылыңыздар менен куттуктайм.